Облыс борбору Нарын шаары менен Нарын районунун Эмгектала айыл аймагынын карамагындагы мына ушул мен турган Ак Кудук 8 март жана дагы Шоро айылын байланыштырган мына ушул узундугу дээрлик 70 чакырымга жакын аралыктагы жолдун абалы бүгүнкү күндө өтө эле кейиштүү. Мындан улам айдоочу менен жүргүнчүлөрдүн өпкө боору эзилип айдаган автоунаасы жарактан чыгары дагы чын. Мындан улам айыл жашоочулары негизги көйгөйдүн эртерээк чечилишин күтүшөт. 8 март айылынын тургуну Болот Арпачиев Мерседес сүргүсүндөгү спринтер менен айылдан сүт чогултуп күн сайын Нарын шаарына алып барып өткөрөт. Үй бүлөсүнүн негизги кирешеси ушул жумуш болгондуктан күнүмкү тапканынын тең жарымына унаанын тетиктерин алууга аргасыз. Айтымында мындай жагымсыз жагдайга өз өңдүү бардык айдоочуларда болуп турат. Бул жолго 1,5 000 сом, 2,000 сомго солярка куйсам болбой калдым, запчасть салган жокмун дегенде эле бир 500 сомго күнүгө запчасть салмай да. Баратып же бир нерсең сынып кетет кичинекей, аны алмаштырып спринтерлердин запчасттары да кымбат. Баргандан зарканасыңда айла жок барыш керек, үй бүлө багыш керек. Анан могу жолдун ырайы машинанын ходовойму болсо бир айда бирден жасайбыз. Жашоочуларды убайымга салган жолдун бул көрүнүшү жазында аң чөнөкөт болсо, жайкысын чаңы асманга сапырылып, айтор жолду бир топ эле убара менен басып өтүшөт. Мындан улам жашоочулар барчу унаасын алдын ала даярдап, кошумча жабдыктарын ала жүргөнгө көнүшкөн. Көп киши келбегенден кийин бияктын жолу каралбайт, мына могу шыйпыр болуп жатат. Мынтип мына акыры шактап жөө басканда абалда келебиз. Нарынга барып 70 километр жумушубузду бүтүрөбүз дегенде бир күн жөн эле кетет. Аталган аймактагы каттамды көзөмөлдөгөн номер 8 жол тейлөө ишканасы айына 2 ирет жолду кырып тазалоо иштерин жүргүзүп турат. Быйылкы жылы планга ылайык каттамдын 3 чакырымы асфальтталары мерчемделген. Ал эми калган аралыкка качан асфальт басылары азырынча белгисиз. Быйыл болсо планда 3 километр асфальт басуу планыбыз бар, планга кирген, буюрса басабыз. Күндөлүк оңдоо жумуштары каралып турат, жолду тегиздеп кыруу жумуштары жүрүп жатат өз убагы менен. Андан тышкары кышкысын кардан тазалоо, агынды сууларды буруу жумуштары жүрүп жатат. Мамлекеттик деңгээлде каралчу бул жолдун кийинки келечеги оң чечилип калса, мында жашаган 8 март Ак Кудук жана Шоро айылынын эли үчүн бир топ эле жеңилдик болмок. Жазгүл Субалиева, Нурсултан Болотбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын району.